Мусулманнан кыз алууга болады бізге, христианнан алуға болады, яхудиден алуға болады, ақыл кітаптан. Құдайды бір дейтін болса, бірақ Құранға күмәнданып тұрса, Наташа, Светлана алуға болады. Ал мұсылманның қызы тек қана мұсылманға тұрмысқа шығу керек. Басқаға шықса, кәпір болады, оның жаназасы оқылмайды оның. Әзіргі кезде жаңағы христиан былай тұрмасын, ит жейтін, шошқа жейтін, құрт құмырсқаны жейтін бір сасықтың астында, біздің доллар үшін, евро үшін қыздарымыз соның астында жатыр. Өйткені қыздарымыз сияқты біздің де үйде бір не қалған жоқ, жаңағы ақшаға, құлқынға сатылып кетіп жатырмыз. А өзіміздің құда жекжат, ағайын туыс, бір бірімізді сыйлауымыз, оны долларға да, евроға да сатып ала алмайсың ғой. Сасық қытайдың астында қызың жатып, жіппен жүргеніңше, қызыңды халал бір таза мұсылман жігітке беріп, ешекпен жүргенің артық емес пе? Бірінші иманымызды, намысымызды ойлауымыз керек, құрметті жамағат. Қашан жүректе иман болса, қашан қадағат қылсақ, бұл уақытша дүние. Шариғат ешқашан кедей бол демейді, исламда бай болуға бұйырады. «Ядул улия хайрун мин ядул суфла» дейді, беруші қол дейді, алушы қолдан артық дейді. Еченге кучак жайделек, ен саялтай жайдалек. Кыраның Манас туулуп, Кытайдын жолу буулуп, кыргызга болгон ал белек. Керегең угун кыйраткан, келин кыздың ыйлаткан, кыйроого салган Кытайдан кыркышып өчтүң ал делек. Бел байлап кууп, ат салып, 5 айдан ашык башкарып, Бейжинге сурак сал делек. Кытайлар коркуп кеп кылып, кыйрабас улуу чеп куруп, кыйындар бизге таң берет. Коңурбайгаң алдатып, кан Манасты жайлатып, кан жутуп өксүп кал делек. Кейитпей туруп туздаган, кебез менен муздаган, кеги көп бизге ал демек. Кыл чайнашкан душманга кыз бергендердин укканда кысылып кетет жүрөгүм, кыргызым, намыс ар керек. Балаңдың ойлоп бакканыңа, демек адамдың ойлоп жатканың. Ал эми кызыңдың ойлоп бакканың, кыргыздың ойлоп жатканың. Эстүү болсун десеңиз эртеңки күндүн жаштарын, балаңдан мурун кызыңдын ар намысын сактагын. Карындаштар, эжелер, келин балдар, жеңелер, калжырап бизге асылган кандай акын дебеңер. Азыркы үмүт силерден, айта алсам туура мен эгер. Мамлекеттин эркектер оңдойбуз деп ойлошот, ал чынында өлкөнү аялдар гана оңдошот. Эркектер таап ырыскы, үй бүлөсүн коргошот, тарбиялап аялдар татыктуу балдар дөстүрүп, эл багууга жолдошот. Өзүңөң аял издебей, эне изде балдарга. Эне бул университет, балдарың таалим алганга. Келечек үчүн аялдар да керексиңер жардамга. Манас, Чубак, Алмамбет баатырлар сүйгөн энесин, Арстанбек чоңду жеңи жок акындар сүйгөн энесин, Саякбай, Чыңгыз Исадай асылдар сүйгөн энесин. Алыптарды бердиң, энелер, ишенем, дагы бересиң. Кыргыз кыз кытай төрөбөй, кыргыздар кыргыз төрөсүн. Силерге акыл айта албайм, суранчым, тилек кеңешим. Ансыз да кытайдан жээндер көбөйүп, кыжаалат сезет эл өзүн. Кезүүдөн койлор келгенде, кечинде койду санайбыз, кара козум кайда деп келбей калса карайбыз. Кызыгып кетип акчага, кытайга тийди далай кыз. Кара кызым кайда деп суроого качан жарайбыз? Короосун сактап уурудан, корсулдап үрөт ит. Деле иттен да төмөн экенбиз, ийинге кирдик биз неге? Уясын коргоп жыландан чырылдап учкан чымчыктай, чымчыкча намыс жок беле? Чыгаандар неге унчукпайт? Жөжөсүн коргоп күчүктөн тоокто катуу какылдайт. Оозун ачкан мыктылар, көзүңөр неге ачылбайт? Үйүрүн коргоп айгырда үзүлгөнчө талашат. Жылкы мүнөз эле элек, өзгөрүпбүз карасак. Тойгонго кылып канагат, торпокто жанын багалат. Эмнени карап жүрөбүз? Элибиз кетти талаалап. Урпактарга бергин деп бабалар берген бул мекен моюнубуздагы аманат. Кытайга кызын бергендин намысы жок, ары жок. Пара алып паспорт саткандын канында кыргыз каны жок. Арамдан тамак жегиче ач калган жакшы, наны жок. Эл каргышы оңдурбайт, балаңдын болот алы жок, кызыңдын болот багы жок. Өлгөндөн соң да азап бар, багы жокко дагы жок. Кайылмын, мейли тилдешсе, кайталап айтам билбеске. Кас болуу деген оюм жок, сак болуу деген милдетте. Сөз менен айтам тил жетсе, көз менен айтсам тил кетсе. Бүт дүйнөнү кытайлар согушу жок басат деп Конфуций жазган бир кезде. Бакыттын кушу тоголок, барктабай койсок жоголот. Кайрылбас колдон бир кетсе, канакей калкым, шашылай, кандай күн болот капырай? Дал ошо Конфуций айтканы күн жетсең. Жети бөрү бир койдуңа таласа тарпы калабы? Жер жайнаган көп кытай, сабасаң арты калабы? Күн кылып айдай кызыңды, кул кылып алса балаңы, эмне болот, ойлочу эгемен элдин абалы. Эртеңки күнүң кеч болот, эмитен жолун табалы. Караңгы каңал барат кайдыгерликтин аягы. Тепселбей турган желекпиз, тектүүдөн калган белекпиз. Мактана турган желекпиз, Манастан калган белекпиз. Салыштырсак Кытайга шаар эмес, элекпиз. 6 эле миллион болсок да, Алла сактап келатат ааламга, демек керекпиз. Мамлекет үчүн иштейле, мансап деп келген эмеспиз. Биримдик үчүн иштейле, бийлик деп келген эмеспиз. Жан алакет кылалы, жан баштап жатпай себепсиз. Берекет берер Жараткан, аракет кылсак демекпиз. Темир жол салып берет деп теминип жүрбүз ченепсиз. Алтының ташып кетүүгө ал вагондор келет түз. Жыйылып вагондоруна жылчык көз каптайт белетсиз. Бакыттын жолун салса да, баары бир бизге керексиз. Баласын жеген булардан башка эмне күтөт элекпиз? 1,5 миллиард жанындаңа бир тике болгон аз элбиз. Адеп, ыйман, кең пейил аз болгон менен таз элбиз. Тарыхта далай чайпалып там туң баскан жаш элбиз. Ала тоонун башынан ааламга түгөл көз салган жаш болгон менен баш элбиз. Ааламда толгон жылдыздан жалгыз ай жарык асманда. Күйө албай калат жылдыздар күн чыгып нурун чачканда. Жылдыздай булар көп болсо, ай менен күн биз ассанда. Күн болуп жерге жаркылда, ай болуп көктө калкылда. Жок дегенде бир жолу чагылган болуп чартылда. Сайышка түшкөн заман жок азыр саясат менен алкымда. Ак кула чабар күн эмес акылыңа камчурда. Кайыптан акыл тапчулар, калкын багар жакшылар. Жок эмессиңер, барсың да, акыр чикир таштандың, арткы муун үчүн калтырба. Бириңди бириң каматпай, бирин деп сөгүп сабашпай, жугунду көргөн дөбөттөй жулунуп бийлик талашпай, курама жыйып журт кылып, кулаалы таптап куш кылып, бириктир элдин Манастай. Өчү барлар өчүрсүн, кеги барлар кечирсин. Жаман жорук үйрөнбөй жаңы муун өсүп жетилсин. Алаксыбай майдишке ааламдык иштер чечилсин. Четтен ар ким тепсебей чек аралар бекилсин. Паракорлук кылгандын байлыгын элге кайтарып, бармактары кесилсин. Баамчыл, ойчул, даанышман батасы журтту байыткан Бакайдын сөзүн эстесек. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, бөрү жеп кетет. Бөлүнүп калды кыргыз деп, бөтөн элге кеп кетет. Жарылба, кыргыз, жарылба, жарылсаң, жолборс жеп кетет. Жарылып калды кыргыз деп, жамандарга кеп кетет. Чачылба, кыргыз, чачылба, чачылсаң, чөөлөр жеп кетет. Чачылып калды кыргыз деп, чаң жуңдарга кеп кетет. Тоюндук, бирок ачтайбыз, толукпуз, бирок бастайбыз. Жерди берген бабалар, кенди берген бабалар мурасын кантип сактайбыз? Бул дүйнөнүн бир күнү босогосун аттайбыз. Мурас кылып балдарга кумтөрдөн арткан уу менен кутулгус карыз таштайбыз. Эртеңки болчу күрөштү келгиле, бүгүн баштайбыз. Кабылан Манас айткандай, каптап келсе бугапыр, төбөңө камчы чаппайбы, төрт түлүк малың чачпайбы, төрүңдөн кудук казбайбы, төрөңдөнүп баспайбы, төрөлөр замат энчилеп, төшүңө мөөрүн такпайбы, сулуу узайып койнуна суук колун салбайбы, сурабай кызың албайбы? Кеч болуп кетең электе, келгиле, журтум, чамдайлы. Касапчыга мал кайгы, кара эчкиге жан кайгы. Каптаганы булардын азыркы журтка зар кайгы. Ак үй менен көк үйгө мааниси жок буңал кайгы. Эл менен ак үй чогуубу же эзилген элдин шорубу? Театр болуп баратат да парламенттин жоругу. Байбиче менен токолдун тирешиндей туюлат саясаттын оюну. Ойлошор бекен эл ичин бир аралап коюну? Чек араңар, ой, силердин жеңемнең ак үйдүн темири торубу. Өз күнүн өзүң өткөрөр, эй, өлбөсөң ушул кара баш. Үмүттүн шамын үйлөдөң, үшкүрүк кайгың аралаш. Баш ийкеп турсун сөзүмө, бар болсо мага санаалаш. Улутун сүйгөн жарандар унчукпай калса жарабас. Умачтай көздүң ача албай уйкуда турбуз, чаламас. Уйкуда жаткан ажыдар ойгонду, калкым, канабас. Ойгонбосоң, кеч болот, оп тартып кетет чамаң аз. Түшүнбөс кээ бир чоңдорго түңүлөм, ыйлайм, эчкирем. Эл сезип жаткан нерсени, мен сезип жаткан нерсени силерге кантип сездирем? Келечек бала чаканын кендирин неге кестирем? Эбирей берет дебеңер, элдин үнүн жеткирем. Темир жол салат дегенде, темир тор салат деп жүрөм. Жол салат кытай дегенди кол салат кытай деп билем. Эч кем кылбай багуучуң эл үчүн силер ата эне. Кыжаалат кылбай кыргызды чечсеңер экен бат эле. Эл толкуп кетсең эгерде, эң кыйын болот маселе. Илгертен каршы манжууга иммунитети бар элбиз. Өлүмдөн, октон коркпогон, өрт жалын болгон шар элбиз. Кыргыздын эли чапчаң эл, кыл чайнашаар атчан эл. Уйкуда жаткан арстандай унчукпай чыдап жаткан эл. Ойгонуп кетсе, жалтанбай окко да каршы чапкан эл. Ойгонсо, талкан таш кылат, омкоруп тоонуп пас кылат. Токтотуш кыйын андайда, тепкенин жерге жаткырат. Кыргыздын алдын тоскончо, кытайды тоскон жакшыраак.